Мама Шарыф Чотонов азыркы кыргыз маданиятында өтө уникалдуу инсан. Ал Борбор шаардагы Бүбүсара Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин ректору. Бирок анын иш бөлмөсүндөгү каалгада Мама Шарыф Чотонов ректор, экономика илимдеринин доктору деп жазылып турат. Муну көргөн киши экономика илимдеринин доктору маданият университетинде эмне кылып отурат деп ойлошу мүмкүн. А дегенде мен да ушундай ойго кеттим. Бирок Мама Шарыф Мамутович менен жакындан таанышканыңыздан соң бул шек күмөндүн баары кумга сиңген суудай жок болот. Мен ойлосом ушу бала кезден эле ушу мен музыка жагына, чыгармачыл жагына кызыккан элем. Ушу мектепте башталган экен көрсө, мектепте секторлор бар эле эсиңизде болсо керек. Ошол мектепте мен маданий секторун жетектейт элем. Мектептеги толук өздүк көркөм чыгармачылык ишти ушу маданий секторду музыка мугалими экөөбүз маданий тармагын даярдайт элек да. Ошондо эле башталган экен көрсө. Кийин ушу окууну бүтүп, мектепти бүтүп, анан ушул искусство институтуна келип, баягы окуш керек деген нерсени ата энебиз дагы, агаларыбыз дагы, мугалимдерибиз дагы аябай мындай мээбизге куюп койгон экен. Ошол бала кезден баштап эле окуш керек деп көрсө, ошол кезде эле мен багыт, ушул багытты алган экенмин. Себеби азыркы жасап аткан ишим дагы ошол кездеги бала кездеги кыялдардын орундалышы деп ойлойм. Анан эң кызыктуусу мен эки классташым бар. Ошол үчөөбүз мектепте иштерди жүргүзчүбүз. Бир классташым саясатта жүрөт азыр деле. Ал комсомол комитетинин председатель болчу. Көрсө ошондо эле саясий кызматты мындай багыттаган экен. А экинчи досум классташым окуу секторунун башчысы эле. Ал досум азыр Оштогу Кыргыз Өзбек университетинин ректору. Мен маданий секторун жетектейт элем. Мен бүгүн бул жерде мындай кызмат өтөп калдым. То есть ошол үч досумдун эки досумдун үчөөбүздүн баягы бала кездеги кыялыбыз орундалды же бала кезде туура багыт алган экенбиз десем туура болот го. Үч жогорку билимдин ээси Кыргыз Республикасынын маданиятынын, билим берүүсүнүн жана экономикасынын мыкты кызматкери, экономика илимдеринин доктору Мама Шарыф Чотонов 1968 жылы 9 апрелде Ош областына караштуу Карагулжа районундагы Коочаты айылында жарык дүйнөгө келген. Ал мектепти аяктагандан кийин 1986-88 жылдары советтик армиянын катарында кызмат өтөгөн. 1992 жылы Бүбүсара Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтунун маданий агартуу ишмердүүлүгү факультетин бүтүргөн. Мама Шарыф Мамутович ректор болгондон бери абдан ийгиликтүү иштеп атат десем болот да. Анын себеби мындай деп ойлойм. Ага чейин эле ушул университетте мугалим болуп, зав кафедра декан болуп, ошол баарын маданият менен байланышып, университет менен байланышып, университеттин ичиндеги жетишкендиктерди дагы, жетишпеген көйгөйлөрдү дагы жакшы билгендиктен бул ушундай жакшы жолго салып кетти го деп ойлойм. Анан кийин дагы негизи эле мындай да, кайсы жерде болбосун биринчи кезекте атмосфера керек. Кайсы жерде атмосфера жакшы түзүлсө, ошол жерде иш жакшы жүрөт. Элибиз бекер айтпайт да, ырыс алды ынтымак деп. Атмосфера бар жерде ынтымак. Бул ынтымак алып келгени, баарын ушундай алып кеткен деп ойлойм, бул Мама Шарыф Мамутовичтин адамгерчилиги, жөнөкөйлүгү. Анткени мындай да, мейли мугалим менен болсун, мейли студент менен болсун, баарынын тилин таап сүйлөшө билет. Анан бул университет өзү аты Бейшеналиев атындагы университет деп бир эле айткан менен тарабы ар кандай. Мисалы үчүн аерде фольклору бар, эстрада музыкасы бар, аерде киносу бар, аерде телевидение, анын режиссурасы, анын операторы, анан театрды, театрдын режиссурасы, театрдын актерлук, мына көрдүңүз канча тармак кетет. Анан ошол тармактын баарын бириктиргенден да түшүнүш бул өтө татаал нерсе. Ар кимдин колунан келе бере турган нерсе эмес.
А Мамашев Мамытович вот ушунун ар бири менен тил табышып, түшүнүп, ошолордун айткандарын угуп, көйгөйүн түшүнүп, ошону чечип берүүгө дайыма аракет кылат. И дайыма чечет. Ал 1992-94 жылдары Кыргыз мамлекеттик токтогул сатылган убатындагы филармонияда администратор жана режиссер болуп иштеген. 1995-2004 жылдары эл аралык руханият ассоциациясында менеджер, аткаруучу директор, вице-президент болуп эмгектенген. Заман 90 жылдарда саясат доору бүткөндөн кийин кыйын заман мезгили келгенде бул ишкердик нерсеге өтүүгө туура келди. Ал ишкердик менен да алек болуп жүрдү. Анан жүрүп-жүрүп ошол өзүнүн жумушу менен жүрүп бир жолугуп калып, анан учураша кетип, анан ким эмне менен алек болуп аткандыгын карап, ай ушундай эметип жүрөсүң, тиякта тажрыйбаң бар, биякта тажрыйбаң бар. Бизде Бабареки азыр мына ишкерлик боюнча иштеп атыпсың. Бизде жанагы мен анда кафедра жетекчиси элем. Анан ошол жака мага мугалимдер керек болуп атат. Ушул жак жагына сабактарды алып кете тургандай келбейсиңби деп, анан ошол мугалимдикке чакырып, кыйылып, ойлонуп көрөйүн деп отуруп, анан иши кылып аягында макулдугун берип, анан келип, баягы самисти тилеп коебуз, айкалыштыруу түрүндө келип башында эмгектенип жүрдү. Баягы тажрыйбалык жакты ошондой кылып иштеп жүрдү. Бизде ошо экономика деген сабак, социалдык маданий чөйрөнүн экономикасы, менеджменти деген сабактар бар эле. Анда ошо адистерден биз кичине аксап, анткени бул чөйрө жаңы болуп, программалар да жаңы түзүлүп, пландар да жаңы түзүлүп, анан бизде ошо бухгалтерский учет деген сабактар, экономика деген сабактар, менеджмент деген сабактар кире келгенде, эми бизде бул маданий агартуу ишинде ошол мезгилинде бүтүп калгандар мындай сабактарды көп өтпөйт эле да. Анан баягы өзүнүн ишкерлик жумушунда ушул тажрыйбаларды алып, ушул жакты өздөштүр деп анан келип, ошондон бери эмгектенип, чогуу эмгектенип келатабыз мына бүгүнгө чейин. Бир кафедрада ошо мен жетектеп, мен кол алдында иштеп, ошо жаш мугалимден баштады. Андан улук мугалим болду. Ошо мезгилде келип, анан Мамашарип Мамытовичтин бир жакшы кыялы, улуулардын айткан сөзүн жакшы угат да. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген сөз дал ушул Мамашарип Чотонов сыяктуу жигиттерге карата айтылса керек. Адегенде искусство институтунан билим алган ал рынок мамилеси башталганда Кыргыз улуттук университетинин экономика факультетинде окуп, финансы жана кредит адистигине ээ болот. Андан соң тышкы иштер министрлигинин алдындагы дипломатиялык академиянын эл аралык мамилелер факультетинде окуп, эл аралык мамиледе иш алып баруу адистигине ээ болот. Мен Мамашарип Мамытовичти негизи жетекчи катары жакшы билем. Анткени бир жыл, бир топ жыл мурун мен ушул ырдап жүрөм, ырчылык жакта өзүмдүн бир билимим деле жок экен, бир дипломум жок экен деп ошол кыргыз мамлекеттик искусство жана маданият университетине тапшырып, заочно 4 жыл окудум. Ошол жылдары ал киши ал жакта ректор болуп, эми азыркыга чейин ректор болуп иштеп атат. Ошол университеттен таанышып, ошол жактан мындай кылган ишине мен көңүл буруп байкаганым болду да. Анткени ошол биз окуп аткан 4 жылдын ичинде ошо университеттин ичин жакшынакай бир ремонт жасатып, айлана чөйрөсүн жакшынакай эпке келтирип, бир эски бактарды алып салып, бир памятниктерди койдуруп, ошол жакта абдан бир жакшы өзгөртүүлөрдү киргизди. Андан тышкары мен байкашым боюнча ал киши жанында абдан сонун профессионал адистерди чогултуп, ошолордун ортосунда бир жакшы атмосфераны түзүп, коллективте ошол алардын иштегенине бир жакшы өбөлгө түзүп келатат. Анткени
Al üniversitede abdan sonun son adamlar işteydi. Mıktı profesyoneldar, jakşı bilim bergen adistler. Ekonomik ilimlerinin doktoru Kantip Madaniyat jana İskustuva Üniversitesi'nin rektoru boldu degen sözdün törkünü emi açılganı kaldı. Bul bagıtta Mama Şarif Çotonup algaçkılardan bolup dıŋ buzdu. Sebebi aga çeyin bir de adam madaniyat tarmagın ekonomika menen baylanıştırıp, ilimi iş yazıp, okumuştuuluk darajasın korgogon emes. Bazar mamilesinin şartında önürgü ekonomikalık göz menen karagan bul emgekte Mama Şarif Çotonuptun jeke insandık, okumuştuuluk batıldığı erdigi dep da aysa bolot. İskustuva azırkı bazar ekonomi şartında bir jağı bolbosa bir jağı şaldırap, kaldırap, büjet tartıştık bolup kıynalıp durgan uçur. Oşonduy bol orun bul Mama Şarif bilgen. Tın, göz açıktay, göre göç, adamga mamilesi tunuk, sapattu jağın göz ötkünde men oşu doktor bolgondo süyüngüm. Emdi üçün, oşu İskustuva jaatında finansı bağıtında Mama Şarif Мамбетович birinci kandidattığın jaktağı. Men oşondo baa bergen elem. Kapıray, jok jerden bar kıldığınğa make. Dege tegin kıyın eken, mıkt ekensin. Munu eş kim korkpoy, ürükpoy batınıp ala almak emes. Oor tema. Temasın bekitkende men aytkam. Kıynalıp kalasın o dep. Meydaga kıynalsam da oşul öşümün bağıtımdı. Tartayın dep atam degen da. Andan kiyin bir uak gelip kalıp öyle doktorluğun götürüp geldi. Jakşı iş jasadı. Bolgondo da oşo janagı kandidattığın ulap, doktorluğuna tayap, el razı bolgondo işin jasap, oşo bugünkü günü İskustuva bağıtındagı finans jağına практикалардан жардам тийип атат. Көп сунуштарды берген. Ошол үчүн жаралган окшойт деп мен айтып атканым ошол да. Көрсө бул жигит, айтар элем жигит көп кырдуу, салмактуу, беттегенин бербеген, ошонун чечмейин көгөрүп отуруп жеткен адам экен. Мен мисалы үчүн искусство боюнча алып доктор же кандидат болом деген түшүмө да кирген эмес, кирбейт. Менин түпкү базам география, экономик география. Мен аябай кыйналгам экономист болом деп. Илим боюнча аябай кыйналгам. Макемде кыйналды албетте. Биз жардамдаштык, көрсөттүк. Бирок ошо аягына чыкканына, анан бүгүнкү күн ошол өсү жакшы көргөн, өсү бүткөн окуу жайында ректор болуп иштеп атканда мен аябай сүйүнүп ордунда турат. Ушул азаматка эч ким тийбесе экен, ишин жылдырса экен деген ойдомун да. Al 2004-cü yıldan başta Beşen Aliyev atındağı Kırgız Mamlekettik Madaniyat jana İskustuva Üniversitesi'nde mugalim bolup iştey baştaydı. Antkeni bazar mamilesinin şartında studentlerge ekonomikalıkta bilim aluu zarıldığı gelip çıkat. Oşol gezdegi oku jaydın jetekçisi Mama Şarif Çotonuptun bir gezde uşul oku jaydı bütürgönün. Andan başka ekonomikalıkta kesiyü bar ekenin eskalıp oku jayga gelip iştöge çakırat. Бүгүнкү программанын каарманы болуп аткан Мама Шарип мырза тууралуу мен айтып өтсөм, ал киши менен мен 1990-жы жылдары искусство институту Бибисара Бешеналиева атындагы бүгүнкү мезгилдеги университетте өзү жетектеген таанышып, ошол мезгилдерде чогуу окуганбыз. Ал адам менден 1-2 курс өйдө билим алган. Мама Шарип мырза жөнүндө айта кетсем, негизи ал адам ошо мезгилде эле өзүнүн активдүүлүгү менен маданий иш-чаралар болобу, же болбосо университеттеги институттагы иш-чаралар болобу, же болбосо бир баягы жатакананын ичиндеги балдар арасындагы бири-бирине болгон мамилеге болобу, өзгөчө мындай дыкат мамиле кылган адамдын көңүлүн ала берген боорукер жана ошондой эле мындай кичипейил маданияттуу адам болгондо, анан мен ошондо таң калчумун, өзү Ош жергесинен алыс жерден келсе дагы баягы баарыбыздын арабыздан баягы кийинген кийими менен, сүйлөгөн сөзү менен жана мугалимдер болгон мамилеси менен өзгөчөлөнүп турчу. Ошол мезгилде эле биздин Мама Шарип байкебиз чындыгында баягы өзүнүн институттагы
институтунда айта кетсем, ошо Чакан институт болчубуз. Бизде балдар, кыздар бир юристте бир туугандай мамиле кылчубуз да, баарыбыз жакындан тааныш болчубуз да. Ошондой эле Мамашарип мырза өзгөчө билимге умтулган, ошо мезгилде эле баягы китепти көп окуган инсандардан болчу да. Мен ошонусуна суктанчымын. Көптөгөн мезгилдерде баягы кеңеш сурасаң, туура кабыл алып, туура кеңеш берип, жардам берүүгө дайыма умтулуп келчү да. Ала дегенде институтта окутуучу, ага окутуучу, доцент 2012-2014 жылдары факультеттин деканы болуп иштеген. Ал эми 2014 жылдан тартып Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин ректору болуп эмгектенип келет. 2019 жылы окуу жайдын дээрлик 100% окутуучулары бир добуштан экинчи мөөнөткө шайлап алышты. Баягы кыргызда кеп барбы? Эшигин көрүп төрүн өт дейт. Ректор болгондон эле байкасаңыздар, жөн имараттын тышы, ичи такыр башка болуп калды. Келатканда эле зал эч кимдин оюна келбептир. Бүйүсара Бейшеналиеванын эстелигин коюп койду. Турабы? Бүйүс турат дейди. Дароо эле түшүнүктүү. А, демек бул ошо кишиге тиешеси бар экен деген нерсе. Анан баарын да брусчатка тигип бул ичинен бери оңдоп жиберди. Кирип келгенде эле, кирип келген жер башкача. Бул дагы жөнөкөй нерсе эмес. Жана атмосфераны түзүлгөндө көп жардам берет. Анан жана ар башка тармакта отпайсызбы? Аларга чыгармачыл ошол адамдар татаал болот. А кадрды даярдаш. Андан дагы татаал нерсе. Бул дагы ошого абдан мындай бир орусча тонкий мамиле деп коет го. Вот ошондой нерсе жасайт да. Мисалы үчүн кадрларды караганда Жалал Абад театрында кадрлар жетишпейт экен. Мына театр тармагы боюнча алсак. Мына ошол жака кадрлар даярдап туруп, аякка жөнөттү. Талас областтык драма театрында кадр жетишпейт экен. Жаңачылган. Анан ошол жака бияка керек экен деп аякка жөнөттү. Ректорлук мени жүктү абдан жакшы көтөрүп баратат да. Мен ойлойм, мындан дагы оор жүктү берсе деле, бул жөн эле көтөрүп кетет го дейм. Баягы адамдын түпкүрүндө, негизинде болот эмеспи? Вот ушул нерсе бар да, жетекчилик нерсе. Тил табышуу ар ким менен, ким гана болбосун, ким менен бол, и кайсы тармакта болбосун, мына экономикалык жакта, маданиятта баарын байланыштырып келип, анан ошондой алып кетүү бул ар кимдин колунан келе бербейт. Мына ушуну менен баары жанагы айердеги мугалимдердин баары сыйлайт. Бул бекеринен эмес. Баары чыгармачыл адамдар. А чыгармачыл адамдар белгилүү кандай болот? Хыял мүнөз деген бар. Эмансызды болбойт да. Бирок ошолордун баарын тилин табыш бул жөнөкөй нерсе эмес. Мен ошон үчүн ойлойм, бул чынында эле жогору деңгээлге көтөрүп келатат. Мамашарип Чотоновдун үч кесиптин ээси болгондугунун пайдасы ал жетекчи кызматка дайындалганда тийди. Анткени ал өз кесибинин эле чебери эмес, экономист, дипломат да болуп, коллектив менен, студенттер менен тил табышып иштеп кете алды. Мурдагы ыйкы-тыйкынын баары токтоп, окуу жай заманга жараша жаңыча өнүгүүгө бет алды. Ал ошондой эле окуу жайдын материалдык, техникалык базасын чыңдап, чет өлкөдөгү окуу жайлар менен кызматташууну колго алды. 5-6 жылдын ичинде бир 10'дон ашык мамлекеттеги ушу маданият тармагындагы жогорку окуу жайлар менен келишимге кол койгонбуз. Ошол эле учурда келишимдердин көпчүлүгү аткарылып, бүгүнкү күндө иш-чара жүргүзүлүп атат. Маселен, аларга токтолуп кетсем, Россия Федерациясында Барнаул шаарындагы маданият институту, Красноярский шаарындагы искусство институту, Казань шаарындагы маданият искусство институту, Москва шаарындагы маданият институту, Ирандагы маданият искусство университети, Кытайдагы педагогикалык университет, Турциядагы маданият университети, көптөгөн университеттер менен ушундай биз келишимдерге кол коюп атабыз. Азыркы кезде биздин эң жакшы мындай жемиштүү болуп аткан окуу жайларыбыз бул Россия Федерациясынын бир 4-5 окуу жайы менен өтө дыкат иштешип атабыз. Аларда бирөөнө токтолуп кетсем, Дмитрий Хворостовский атындагы Сибирь
İskustva İnstitutu var. Biz alar menen gelişimge kol koyulgan. Biz alar menen быйыл özgöçö былтыркы жылдын аягында özgöçө gelişimge kol koyduk. Bu жаңы деңгээлдеги gelişim. Ошол жана 5-6 жылдын ичиндеги жасалган иштердин bu жаңы деңгээлге чыккандагы gelişimine токтолсом, biz 2 дипломду gelişimge kol koyduk. Себеби Россия мамлекетинде 4 жылдык бакалавр жогорку окуу жайлар, а бизде 5 жылдык. Ошол эле учурда биздин университеттен 2 дипломго ээ болуп чыгышат. Биринчиси ал жакта 2 жыл окуп, бизде 2 жыл окуп, ал жакта 2 жыл окуп, 4 жыл, 5-чи жылын бизден окуп, 2 дипломго ээ болушат. Ушул өзгөчө бизге бир жакшы жаңылыгыбыз болду. Мамашаров Чотонов 3 жогорку билимдин ээси. Кыргыз Республикасынын маданиятынын, билим берүүсүнүн жана экономикасынын мыкты кызматкери, экономика илимдеринин доктору, Россия табигый илимдер академиясынын профессору, 2 окуу китебинин, 2 монографиянын жана бир нече окуу методикалык эмгектердин автору. Маданият жана искусство тармагынын экономикалык бөйгөйлөрүнө арналган 30'dan ашуун макалалардын автору. Үй бүлөдө үлгүлүү ата, 4 баланы татыктуу тарбиялап келе жатат.